Саламатсыңар урматтуу окуучулар, силер менен кайрадан физика телесабагында жолугушуп отурабыз. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Жана бүгүнкү сабагыбыздын темасы газдардагы токтун табияты, разряд жана анын түрлөрү деп аталат. Сабактын жүрүшүндө балдар, газдардагы электр тогунун табияты менен таанышасыңар. Газдардагы токтун табиятын түшүнөсүңөр. Ушундай эле ток күчүнүн чыңалуудан көз карандылыгынын графиктерин салыштырасыңар. Ошондой эле балдар, биз бүгүнкү сабакта кездештире турган негизги түшүнүктөрдү дагы айта кетели. Булар газ разряды, иондоштуруу жана иондоштургуч, каныккан ток, өз алдынча эмес разряд жана өз алдынча разряд. Негизи эле балдар, эсиңерде болсо биз мурунку сабактан баштап түрдүү чөйрөлөрдөгү электр токторуна токтолуп атабыз. Жана биринчи сабакта биз металлдардагы электр тогу менен тааныштык элек. Ал эми бүгүнкү сабакта дагы бир чөйрө болгон газдардагы электр тогу менен таанышабыз. Ал газдарда электр тогу кандайча өтөт, кандайча жүрөт, электр разряды кандайча жүрөт, мына ошол боюнча кеңири сөз кылабыз. Негизи газдардагы электр тогуна мисал айта турган болсок, жаратылышта эң кеңири кездешкен, мисал азыркы учурда жайкы мезгилде көп кездешкен чагылган кубулушу мына ушул газдардагы электр тогунун бирден бир мисалы боло алат балдар. Ошондой эле ар бирибиздин мектебибиздеги физика кабинетиндеги электрофордук машинаны иштетип, андан кийин анын разряддагыч эки шаригинин ортосундагы учкундун пайда болгондугун баарыбыз көргөнбүз. Мына бул дагы ушул газдардагы, бул жерде газ катары абаны алсак болот, мына ушул абадагы электр тогун көрсөтөт экен. Ошондой эле газдардагы электр тогунун дагы бирден бир мисалы ар бирибиздин үйүбүздө азыр кеңири колдонушка ээ болуп жаткан үнөмдүү лампаларды дагы айтсак болот. Мына бул лампалардын ичинде ар кандай газдар толтурулгандагы электр тогу мына ушул газдар аркылуу өтүп, аны иондоштуруп, ал жерден жарык чыгып, биз аны жарык катары кеңири колдонот экенбиз. Ошондой эле жогорку чыңалуудагы электр берүү линияларында дагы кээ бир учурда көргөнбүз, ар кандай учкундар пайда болгон. Мына ушул учкундардын пайда болушу дагы абада болуп жүргөндүктөн, демек бул дагы ушул газдардагы электр тогунун бирден бир мисалы боло алат экен балдар. Эми ушул газдардагы электр тогу кандайча жүрөт? Газдардагы электр тогун алып жүрүүчүлөр болуп кандай бөлүкчүлөр эсептелет? Ал жердеги электр тогунун өтүү процесси кандай? Мына ушул суроолордун баарысына биз бүгүнкү сабакта кеңири жооп ала алабыз балдар. Кана эмесе ушул газдардын биринчи молекулалык түзүлүшүнө кайрылалы. Негизи балдар, нормалдуу шартта газдар бардык заттар сыяктуу эле эң кичине бөлчө молекула атомдордон турат дагы, алар башалама хаотикалык кыймылда болот деп айтканбыз. Эми ушул газдын молекулалары электр тогун кандай өткөрөт? Негизи нормалдуу шартта газ электр нейтралдуу. Башкача айтканда, канча оң заряд болсо, ошончо терс зарядка ээ деп айтабыз. Ошондой эле кургак газ диэлектрик болуп саналат балдар. Диэлектрик деген эмне экендигин биз билебиз, Бул өткөрбөгүч. Демек, биз айтканбыз, бардык заттар экиге бөлүнөт. Электр тогун өткөргүчтөр жана электр тогун өткөрбөгүчтөр деп. Ошондой эле жарым өткөргүчтөр деген дагы бар, аны кийинки сабактарда карайбыз. Ал эми кургак аба бул диэлектрик болуп саналат экен. Жөнөкөй мисал менен текшерсек болот, чындап эле диэлектрик экендигин. Мына силер көрүп тургандай чынжырды түзөт турган болсоңор, А дегенибиз бул ачкыч. Эгерде ачкычты ажыратсак, туташтырган ачкыч менен чынжырдын ортосунда аба катмары болот дагы, электр тогу үзүлөт. Башкача айтканда, чынжыр аркылуу ток өтпөй калат. Эгерде аны туташтырсак, анда чынжыр аркылуу ток өтүп, лампа күйгөнүн байкайбыз. Мына ушул жерде ачкычты ажыратууда балдар, биз ошол эки өткөргүчтүн ортосунда аба катмарын пайда кылдык. Демек, аба катмары албетте диэлектриктин же болбосо өткөрбөгүчтүн ролун аткарып атат балдар. Ошол сыяктуу эле дагы бир тажрыйбаны карап көрөлү. Электрометрди зарядтап, ал электрометрдин эки учун эки темир пластинасына туташтыралы. Эгерде темир пластиналарын
кандайдыр бир аралыкта бири-бирин каратып кое турган болсок, электрометр өз алдынча разряддалбайт. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Эгерде ошол пластиналардын ортосундагы аба катмары өткөргүч болгон болсо, анда электрометр ошол замат разряддалмак. А бул учурда болсо разряддалган жок. Демек, бул дагы балдар ошол абанын же болбосо газдын нормалдуу шартта өткөрбөгүч же диэлектрик экендигинен кабар берет. Бул жерде биз шартты өзгөртүү менен ушул газдарды дагы өткөргүч кылсак болот экен. Аны кантип өзгөртөбүз? Мына ушул эле тажрыйбаны карап көрөлү. Эгерде ушул эки пластинанын ортосундагы абага биз жалынды жакындата турган болсок, анда электрометрдин разряддалганын байкайбыз. Демек, балдар, жалын бул жерде ионизатордун ролун аткарып, ошол абаны өткөргүч абалга алып келет экен. Демек, газ аркылуу ток өтүп, конденсатор бул жерде башкача айтканда мына эки пластинаны конденсатор катары карай турган болсок, анда конденсатор разряддалат экен. Мына эми ушунун физикалык маңызын карап көрөлү. Башкача айтканда, эмне үчүн ушул жалынды ушул эки пластинанын ортосуна алып келе турган болсок, анда бул жерде электрометр разряддалып атат. Демек, нормалдуу шартта албетте ар бир атом анын тегерегинде айланып жүргөн электрондон жана оң зарядка ээ болгон борборунда жайгашкан ядродон турат дегенбиз. Эгерде биз жалынды алып келсек, анда бул жердеги электрондун, дегиле атомдун термелүү кыймылы өсө баштайт дагы, ал жерде электрондор кошумча энергияга ээ болуп, анын кинетикалык энергиясы өсүп, электрондор атомду таштап кетет. Башкача айтканда, мында терс электрон жана бир электрондон ажыраган атом оң ионго айланат. Демек, мына бул жерде терс электрондор менен оң иондор газдагы өткөргүч бөлүкчөлөр, башкача айтканда, электр зарядын ташып жүрүүчү бөлүкчөлөр болуп саналат экен. Ошондуктан газда токтун өтүп атышы байкалат, балдар. Бул кубулуш газдардын иондошуу кубулушу деп аталат. Ал эми ушул кубулушка тескери кубулуш дагы орун алат, ал рекомбинация кубулушу деп аталат. Рекомбинация дегенибиз эмне? Рекомбинация бул иондошуу кубулушуна тескери процесс. Башкача айтканда, кээ бир учурда кайра терс электрондор менен оң иондор биригип, кайра нейтралдуу атомду түзүшөт. А бул кубулуш болсо иондошуу кубулушуна тескери кубулуш, рекомбинация кубулушу деп аталат, балдар. Ушул жердеги газдардын иондошуу кубулушу менен бирге оң иондон башка дагы терс иондор пайда болот экен. А терс иондор кантип пайда болот? Мына биз электр нейтралдуу атомду алалы. Башкача айтканда, оң заряды жана терс заряды бирдей болгон. Кандайдыр бир шартта мына ушул атом өзүнө дагы башка терс заряддалган электронду кошуп алат экен, балдар. Мына бул учурда ал атомубуз электр нейтралдуу болбостон терс ионго айланат, балдар. Демек, мына терс иондор, оң иондор жана терс заряддалган электрондор газдардагы электр тогун алып жүрүүчүлөр болуп саналат. Демек, айта кетели, иондошуу дегенибиз эмне экен? Газдардын нейтралдуу бөлүкчөлөрүнүн электрондорго жана оң иондорго ажырашы иондошуу деп аталат. Ал эми иондошуу процессине же кубулушуна тескери кубулуш рекомбинация кубулушу. Ал газдардагы терс электрондордун жана оң иондордун биригиши менен нейтралдуу атомдор алынган кубулуш рекомбинация кубулушу деп аталат, балдар. Эми, балдар, мына ушул айтылгандарды бышыктоо максатында төмөндөгү экспериментке кайрылалы. Анткени ушул экспериментте биз жогоруда эле айтып кеткендей, ушул конденсатордун, аба конденсаторунун ортосунда жалынды жайгаштырат болсок, анда аба конденсаторунун ортосунда электр разряды пайда болуп тургандыгын чындап эле пайда болобу же бул жөн эле теориябы? Мына ошону текшерүү максатында төмөнкү экспериментке кайрылалы дагы, андан кийин сабагыбызды андан ары уланталы. Электр разрядынын шартын изилдейбиз. Пластиналар жогорку чыңалуудагы ток булагына туташтырылган. Ток булагын кошобуз. Чыңалуунун пайда болгонун разряддагы чеки шариктин ортосунда учкундун пайда болгондугунан билебиз. Металл пластиналарынын зарядын көбөйтүү үчүн разряддагыч шариктерди бири-биринен алыстатабыз. Биз байкагандай, азырынча пластиналардын арасында разряд, башкача айтканда, электр тогунун өтүшү байкалган жок. Эми спиртовканы күйгүзүп, аны металл пластинасынын ортосуна жайгаштыралы. Бул учурда
пластиналардын арасындагы аба катмарында электр разряды пайда болот. Бирок бул разряд сырткы ионизатор же иондоштургуч болуп турган учурда гана ишке ашат. Биздин учурда иондоштургуч катары спиртовканын жалыны эсептелип жатат. Эгерде спиртовканы алып салсак, разряд ошол замат токтойт. Бул разряддын түрү өз алдынча эмес разряд деп аталат. Шартты өзгөртүү менен, мисалы, пластиналардын ортосундагы аралыкты улам жакындатуу менен сырткы иондоштургучсуз эле электр разрядын алууга мүмкүн болгон шартты ишке ашырууга болот. Сырткы иондоштургучу жок учурда ишке ашкан разряддын түрү өз алдынча разряд деп аталат. Мына балдар, демек силер көргөндөй, бул экспериментте ушул газдарды иондоштуруу аркылуу ал жерде электр разрядын. Электр разряды дегенибиз эмне? Демек газдардагы электр тогун балдар дагы бир аталышы ушул электр разряды деп аталат. Демек мынакей ушул жердеги эки пластинанын ортосундагы электр тогунун өтүшүн же болбосо электр разрядын жогорудагы эксперименттен байкадык. Демек балдар, биз жогоруда айтып кеткендей, газдардагы электр тогун алып жүрүүчү бөлүкчөлөр болуп кайсыл бөлүкчөлөр эсептелинет экен? Дагы айталай кетели. Бул бөлүкчөлөр балдар, негизги бөлүкчөлөр терс заряддуу электрондор, оң иондор жана терс иондор. Мына ушундай болгон бөлүкчөлөрдүн жардамы менен газдардагы электр тогу алынат экен балдар. Азыр болсо бир суроого жооп берели дагы, андан кийин сабагыбызды андан ары уланталы. Анда эмесе суроого көңүл бурам. Эгерде нейтралдуу атом бир электронун жоготуп, бирок кайра эки электрон кошуп алса, ал кандай ионго айланат? Биринчи оң ион, экинчи терс ион. Мен оюмча бул суроого оңой эле жооп бердиңер болуш керек. Албетте туура жооп терс ионго айланат экен. Анткени бир электрон жоготкону менен кайра эки электрон кошулуп атат. Демек, эгерде бир электрон кошуп алса, анда ал электр нейтралдуу абалга келмек. Ал эми эки электрон кошулгандыктан, демек ал терс ионго айланат экен балдар. Эми биз жогоруда айтып кеткендей, мына ушул газдарды иондошууга мажбур болгон ар кандай объекттер иондоштургучтар же ионизаторлор деп аталат экен. Жогорудагы бул ионизаторлорго мисалы жалын же болбосо жылуулук нурдануулары кирет. Андан башка ионизатор катары же болбосо иондоштургуч катары электромагниттик нурдануулардын ар кандай түрлөрү. Мисалга рентген нурдануусу, гамма нурдануусу, ультра кызгылт көк нурдануу, мына ушулардын баары дагы ошондой эле жалын сыяктуу иондоштургучтун ролун аткарат экен. Жана ошондой эле космостук нурдануулар. Улар космостон келген чоң энергиялуу бөлүкчөлөр космостук нурдануулар деп аталат. Мына ушул космостук нурдануулардагы абаны же болбосо газды иондоштургучтар катары кызмат кылат. Ошону менен бирге радиоактивдүү нурлардын бардык түрлөрү дагы иондоштуруучу кызматты аткара алат. Мисалга альфа нурдануусу, бета нурдануусу жана гамма нурдануусу деп аны ошо радиоактивдүү нурларды өткөндө 9-класстын физика курсунан өттүк элек. Мына балдар, демек ушул нурдануулардын түрлөрүнүн баарысы, ушундай объекттин баарысы газдарды иондоштургуч катары кызмат кылат экен. Ал эми белгилүү газдардагы электр тогун эми жалпылап жыйынтык деп айтып турган болсок, бул кандай экен? Электр талаасынын таасири астында оң иондордун терс заряддалган пластинага, ал эми терс ион жана электрондордун оң заряддалган пластинага багытталган кыймылы газдардагы электр тогу болуп саналат. Мына силер көрүп тургандай, демек газды иондоштурууда мына эки пластинаны көрүп турасыңар, чынжырдан. Ушул чынжырдагы эки пластинанын ортосундагы газ иондоштуруунун натыйжасында оң иондорго, терс иондорго жана электрондорго ажырайт. Анан пластинанын заряддарына жараша оң заряддалган иондор терс заряддалган пластинаны көздөй кыймылга келе баштайт. Ал эми терс заряддалган электрондор жана терс иондор тескерисинче оң заряддалган пластинаны көздөй кыймылга келе баштайт.
Мында терс иондор оң зарядталган пластинага келип, өзүнүн ашыкча электрондорун берет дагы. Ал электрондор чынжыр аркылуу жылып, бул чынжырда электр тогу пайда болот. Мына ушунун негизи демек газдардагы электр тогунун принцибин түшүндүрөт. Ушул иондоштургуч, башкача айтканда, сырткы иондоштургучтун жардамында гана ишке ашкан газдардагы электр тогу өз алдынча эмес разряд деп аталат, балдар. Демек, өз алдынча эмес разряд жана өз алдынча разряд деген эки түрү бар газдардагы электр тогунун. Мына биз жогоруда көргөн эксперименттеги электр тогу өз алдынча эмес разряд болуп саналат, балдар. Ошондой эле эми ушул газдардагы электр тогунун же болбосо электр разрядынын вольт ампердик мүнөздөмөсүнө дагы кайрыла кетели. Бул жерде металлдардагы электр тогундай болуп, чыңалуу ток күчүнө түз пропорциялаш болуп өсө бербейт. Демек, газдарда башкача айтканда Омдун закону аткарылбайт экен, балдар. Аны кандай түшүнсөк болот? Газдардагы же болбосо газ разрядынын вольт ампердик мүнөздөмөсүнө кайрылалы. Мисалы, металлдарда биз көргөнбүз чыңалуу ток күчүнө түз пропорциялаш деп. Башкача айтканда, чыңалуунун өсүшү ток күчүнүн өсүшүнө алып келет. Мында Омдун закону толук түрдө аткарылат. Эми газдардагы графиги кандай болот экен? Газдарда график металлдардага караганда бир аз башкачараак болот экен. Ал кандайча? Мисалы, О чекитинен Б чекитине чейин, башкача айтканда, чыңалуу өтө чоң эмес учурда, албетте, Омдун закону аткарылып, ток күчү кадимкидей эле өсө берет чыңалуунун өсүшү менен. Бирок кандайдыр бир Б чекитине келгенде, ток күчүнүн өсүшү токтойт, балдар. Башкача айтканда, чыңалуу канчалык өссө деле ток күчү өспөстөн турактуу сакталат. Мына ушул чекитти каныгуу тогу деп атайбыз, балдар. Ал эми кандайдыр бир С чекитине келгенден кийин, С чекитинен Д чекитине чейин ток күчү кескин түрдө жогорулайт. Эми ушуну түшүндүрүп көрөлү. Демек, бул жерде мынакей ОБ аралыгында же болбосо ОБ аймагында иондошуу менен бирге рекомбинация кубулушу дагы ишке ашат дагы. Мында кадимкидей эле ток күчү чыңалуунун өсүшү менен ток күчү дагы түз пропорциялаштуулукта өсүп отурат. Ал эми БС чекитинде же болбосо БС аймагында каныгуу тогу орун алат экен. Бул учурда, балдар, чыңалуунун өсүшү электрондордун кинетикалык энергиясын жогорулатат дагы. Бул учурда рекомбинация кубулушу жүрбөй калат. Башкача айтканда, рекомбинация кубулушу жүрүп жетишпей калат. Мында пайда болгон иондошуу кубулушунда пайда болгон электрон иондордун баарысы пластинага толук жете баштайт. Жана бул кандайдыр бир С аралыгына чейин гана уланат дагы. Ал эми С аралыгында кинетикалык энергия ушунчалык чоң болуп калгандыктан электрондор келатып, башкача айтканда кыймылдап келатып, өзүнүн жолунда жолуккан электронейтралдуу атомдорго тийип, аларды дагы иондоштуруп кетет, балдар. Мына ушул учурда иондошуу кубулушунун натыйжасында көчкү түрүндөгү электрондордун агымы пайда болот дагы, электр тогунун кескин өсүшү байкалат. Ал эми Сды мынакей биз айтып кеткендей токтун кескин чоңоюшу. Мисалы, 1 сантиметр кургак абанын тешип өтүш үчүн 30 000 вольт чыңалуу керек экен, балдар. Ал эми элестетип көрүлө, мисалы, километрлик кургак абаны тешип өтүп, башкача айтканда, ошол жердеги электр разрядын пайда кылып аткан чагылгандар кандай чыңалууга ээ экендигин элестетип атсаңар керек, балдар. Эми газ разрядында металлдардагыдай чыңалуу ток күчүнө ар дайым түз пропорциялаш боло бербегендигин биз жогоруда көрдүк, Демек, биз мурунку сабакта айткандай, биз жогоруда айтып кеткендей, мынакей качан эгерде пластиналарды өтө жакындата баштасак, анда ал жерде чыңалуу чоңоет дагы, чыңалуунун кандайдыр бир чегинде өз алдынча разрядты байкайт экенбиз. Башкача айтканда, бул учурда бизге сырткы иондоштургучтун кереги жок болуп калат. Мына ушул учурда өз алдынча разрядты байкай алабыз, балдар. Ал эми өз алдынча разряд жөнүндө жана анын түрлөрү жөнүндө биз кийинки сабакта кеңири сөз кылабыз. Азыр болсо суроого көңүл буралы. Газ разрядынын вольт ампердик мүнөздөмөсүн чагылдырган графиктин кайсы аймактарында ионизация кубулушу менен
бирге рекомбинация кубулушу да жүрүп турат. Биринчи ОБ аймагында, экинчи СД аймагында, үчүнчү БС аймагында, төртүнчү бардык аймакта. Менин оюмча бул суроого оңой эле жооп бердиңер болуш керек. Албетте туура жооп ОБ аймагында, башкача айтканда анча чоң эмес чыңалууда гана рекомбинация кубулушу дагы байкалат экен. Ал эми БС жана СД аймактарында рекомбинация кубулушу болуп жетишпей калат экен балдар. Анда эмес балдар, ушуну менен биздин сабагыбыз дагы аягына келип жетти окшойт. Сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабакта балдар биз силер менен газ разряды, газдардагы токтун табияты жана газ разрядынын вольт ампердик мүнөздөмөсүн карап чыктык. Анда эмес балдар, ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына келди. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта туруңар.